КСДПнын кайра жылдырылган курултайы ар кандай күдүгөйлөргө жем таштоодо. Бул жолку съезд Алмазбек Атамбаевдин аталган партияны жетектөөгө келип, анын негизинде кайрадан бийликке таасири күчөөрү күтүлүүдө. Ал менен эле чектелип калбастан парламенттин тарап кетүү коркунучтары бар дешет. Эгерде КСДП партиясы парламентти таратса, анын аягы чоң трагедияга алып келерин ар намыстын лидери айтып чыкты. Эгерде КСДП партиясы азыр парламентти таратууга жетишип, эски адат боюнча кетсе, анда кийин олигархиялык, криминалдык, партиялык жана кландык парламент келет. Бул өтө коркунучтуу. Азыр эгерде КСДП партиясы парламентти эле таратса, анда анын аягы чоң трагедияга алып келерин көрөсүңөр. Эскерте кетсек, экс-президент Алмазбек Атамбаев бийлигин тапшырып жатып, саясатта каларын жана партиясын жаңылап чыгуу менен алек болоорун айткан. Анын бул айтканына карата айрым саясат талдоочулар Атамбаев КСДП партиясын алдыдагы парламенттик шайлоого даярдайт деп жыйынтык чыгарышкан. Бул боюнча үн каткан Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери саясий чечимдерди кабыл алууда экс-президенттин таасир этерин так айтты. Ал киши өзү баш мүдүр болобу же башкачы болобу, эмне болсо дагы мен партиянын башында болом, тизмеде биринчи болом дебедиби? Бул сөз өтө чоң нерсеге берилген белги. Демек партиянын башына келсе, тизмени баштап шайлоого барат. Анын мен премьер дагы болбойм, спикер дагы болбойм деп айтканы, демек ал кийинки парламенттеги башкаруучу көпчүлүк коалицияны жетектеп туруп, бардыгын чакырып алып башкарам дегени. Анын бул планын тездетүүнүн жолу парламентти таратып, партиясы аркылуу кайрадан бийликке келүү. Бул маалыматтар соц тармак колдонуучулардын да бүйүрүн кызытты. Ал аралыкта экс-президенттин премьер-министр болуп келүүсү жөнүндөгү тактал элек маалыматтар талкууну күчөтүүдө. Бул боюнча Facebook тармагынын активдүү колдонуучусу Акбалык Жумалиева өз пикирлерин билдирип, Алмазбек Атамбаевдин сөзүнө турбаганын айтып, калпычы деп атаганга үлгүрдү. Бал петкич эмес, калпычы дагы экен. Саясаттан чарчадым, кетем, эс алам деген. Съезд өткөрүп, партиянын башына келип, анан парламентти таратып, премьер-министр болуп келип, эки чылбыр бир тизгинде кол кылганы турат. Анда эмнеге биз эле эмес, дүйнө элинин башын айландырып, бийликти тынч өткөрүп бердим деген нерсени өзүн ыйгарып атат. Мыйзамды кайра өзгөртүп, 15 жыл башкарган Акаевдин чейрек кылым башкарып жаткан авторитардык режимдеги өлкөлөрдөн айырмасы кайсы? Деген менен КСДП партиясынын айрым депутаттары оппозиция өкүлдөрүнүн айткандарын алдыдагы саясий жараяндарды алдын ала бурмалап сүрөттөө катары кабыл алышкан. Бул багытта Анвар Артыков оппозиция Атамбаевдин партияны башкарам деген сөзүнөн эле чочулап, курулай доомат артып жатат дейт. Ал эми КСДПнын саясий кеңешинин мүчөсү депутат Осмонбек Артыкбаев партиянын регламенти тууралуу маалыматы жок экенин билдирген. Партиянын съезди жана анын күн тартиби тууралуу маалыматтарды билбейм. Съезд болушу мүмкүн, бирок анын качан өтөөрүн азырынча айта албайбыз. Анан азыр ар кимдин эле кандайдыр бир түкшүмөлдөрү болуп, биздин саясатчылар ар түрдүү божомолдорду жасай беришет эмеспи? Жогорудагы жоромолдор канчалык чындык экендиги жакынкы күндөрү маалым болмокчу. Бирок экс-депутат Жылдызхан Жолдошева учурдагы президент Сооронбай Жээнбековго КСДП партиясы, өкмөт жана Алмазбек Атамбаев каршы чыгып коюшу мүмкүндүгүн айтууда. Менин интуициямдын негизинде тилекке каршы Сооронбай Жээнбековго эл эмес, оппозиция каршы чыкпайт. Сооронбай Жээнбековго өзүнүн партиясы СДПК каршы чыгып коюшу мүмкүн биринчиден, экинчиден өкмөт каршы чыгып коюшу мүмкүн. Үчүнчүдөн мен сени преемник кылып калтырдым эле, эмне үчүн мен айткан сөздөрдү укпай атасың деп кеткен президентибиз, экс-президент Алмазбек Атамбаев каршы чыгып калышы мүмкүн. Эскерте кетсек, Кыргызстан социал-демократтар партиясынын курултайы Алмазбек Атамбаевдин мындан аркы саясий кадамдарын аныкташы мүмкүн. Өткөн жылдын декабрь айына, андан соң 2018 жылдын январь айына дайындалган бийликтеги партиянын жыйыны эми февраль айына жылдырылганы маалым болду. Мерим Абдилажанова, Кыял Мырзакматов, Нур Ньюс.